Ташта! Ойбой. Эркек жолбой калды. Сөз жок мынасыга. Баракелде, Илимбек. Эмне аракет кылса алды. Жолбой калды. 30 килограмм, достор. Вай бай, красавчик. Мына сага. Ха-ха-ха. Сөз жок. Жекеме жекелер. Торатты кыймылдатпа. А жаныңнан. А? Бешти карасаң, де. Расчетуң алып, жактыра бер, Тимаша. Болду, болду. Тимаша, жакында бар болот. Камчылаба. Расчетун эле алып, алып, алып. Я жаныбар. Кетти казанга. Вай бай. Мына, достор, үчүнчү жолу. Өтө башкача ыргытат экен. А, Илимбек. Ушул жигит менен да бир тааныш өтөбүз анан. Достор, жана буга чейинки салымдарды көрдүңүздөр да. Мен өзүмө дагы кызык болуп калды. Бул жигит Ош шаарынын командасында ойногон, Ош шаары командасында. Илимбек деген балбан экен. Илим, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака? Жакшы, Кудайга шүгүр. Рахмат чоң. Кандай ден соолуктар? Ден соолук Кудайга шүгүр, ака. Жүрө берсек. Өзүңүз жакшы келип алдыңызбы? Даярдыктар кандай? Даярдык Кудайга шүгүр эле болуп атат эми. Акырындан даярданып атабыз. Баракелде. Илимбек, командадагы позицияң кандай? Позиция буда универсальный ойнойн деп атабыз, ака. Ортого дагы, нападенияга дагы. Буга чейин бирок жекеме жеке деле ойноп жүргөм. Бул жолу чабуулга да чыгасың. Бул жолу универсальный чабуулга да аттар бар башка. Аларга дагы минип даярданып атабыз. Баракелде. Бул кече таанышууда да айтып өттүң эле, алапар дегенби, жекеме жеке аргымагы деп. Эгер Adidas. чабуулга чыгып калсаң, кайсы аргымакка? Же аралаш мындай? Аралаш аз чабуулда Неймарды минесиң деп атышат. Мына Төлөйкөн деген ат бар. Кол жүрүп калса иштете беребиз ошо аттарды минип. Силерде дагы командада кайсы ат жакшы жүрсө, кайсыл жигиттин колу ачылса, ошол балбан кире берет. Ат аямай жок бизде. Кимдин колу ачылса, ошол айдай берет. Тегиз. Тегиз. Баракелде. Кандай, өзүң буга чейинки ойногон командаларың кайсы команда болгон? Буга чейин биз 2017-жылы келгем, ака, 17 жашымда ушул жерге. Туратбек Төлөгөнов деген өзүмдүн акам бар. Жалпак таштан команда түзүп, 2017 жылдан бери ушул жерде ойноп жүрөбүз, ака. Буга чейинки ойногон командаларың Буга чейин кайсыл болуп калат ушу анда? Ош шаарында ойногом, ака, бир эки үч жолу. Анан Жалпак таш өзүбүздүн командада ойноп жүргөнбүз. Ушул жерге келип жакшы ийгиликтерге жетип кетип атканбыз. Жазында, Норузда Жалпак таш өзүбүз келип үчүнчү орунду алып кеттик ушул жерден. Баракелде. Азыр буюрса бул жолу Ош шаары менен. Буюрса Ош шаары менен жакшы оюн көргөзөбүз деп даярданып атабыз эми. Кудайым жолубузду ачса, чемпион болуп кетебиз, Кудай кааласа. Баракелде. Азыркы салымдардын жөнүндө айта турган болсок, теке жеңилби же бул өзүң ыкмаң ошондой улак сала турган? Теке жакшы эле го дейм. 30 бар, а? 30 бар. Мен жана бир кармап көрдүм, бир 30дай сезилди да. 30 бар теке. Баракелде. Эми аз бул аркаңан адам кубаса, эми мындай эле ыргытып койдум да. Бирок оюнда да буюрса, ыңгайы келип калса, көрсөтөсүң. Оюнда көрсөтөбүз, кудай кааласа, даярданып атабыз көрсөтөбүз деп. Баракелде. Илимбек, кандай, балдардын маанайы, команданын маанайы жакшыбы? Маанайы өтө сонун, ака. Жакшы даярданып атабыз. Келгенибизге 20 күндөн ашты. 2 күндө бир футбол ойноп атабыз. Аттарды күнүгө бир малдан минип аттык эле, азыр 2-3 күндөн бери эки малга өттүк. Даярдап атабыз жакшы эле аттарды да, өзүбүздү да. Улакты чапкандан кийин ошо высшийга ниет кылып эле баштаганбыз. Кудай кааласа, ниеттерге кудайым жеткирет деген ойлор бар эми. Баракелде. Кудай кааласа, аракет кылабыз ошо. Баракелде. Анда ийгилик командага, Илимбек. Рахмат, ака. Ден соолукта бол. Рахмат чоң.